Уктаар алдында жети жолу ушул зикирди айтып көрүңүз. Жүрөгүңүз тынчтык тапсын, иншаллах. Бул зикирди 4 түн катары менен уктаар алдында жети жолудан айтыңыз. Аллаху Хабибул Акбар, Аллаху Жамилул Акбар, Аллаху Латифул Акбар, Аллаху Каримул Акбар, Аллаху Азизул Акбар, Аллаху Ганиюл Акбар, Аллаху Жаввадул Акбар, Аллаху Хакимул Акбар. Бул зикирди айтып жатканда төмөнкү маанилерди ойлонуп айтыңыз. Бизди жоктуктан бар кылып, өз сүйүүсү менен курчаган эң улуу, сүйүктүү Аллах. Жер жүзүндөгү баардык сулуулуктарды жараткан эң улуу сулуулук ээси Аллах. Күтпөгөн жерден ырыскы берген эң улуу ырайым ээси Аллах. Тобо кылган кулун кечирген, жакшылыгы чексиз болгон эң улуу берешен Аллах. Каалаганын урматтуу, каалаганын төмөн кылуучу эң улуу кудурет ээси Аллах. Эч нерсеге муктаж эмес, баардык жандыктарга ырыскы берүүчү эң бай Аллах. Эң жоомарт Аллах. Эч нерсени бекер жаратпаган эң улуу даанышман Аллах. Андан кийин колуңузду жайып, мындай дуба кылыңыз: О ырыскы берүүчү Аллахым, бизди жараткан Аллахым, жүрөктөрүбүздү хидаятка сал, дубаларыбызды кабыл ал, күнөөлөрүбүздү кечир, дарттарыбызга шыпа бер, караңгы түндөрүбүздү жарык таңга айландыр. Амин.